Жазасын алган көгөргөн, бакытка баркка бөлөнгөн. Барсыңбы, кыргыз, барсыңбы, хан Бакай Кошой Манастын касиетине жөлөнгөн? Барча кыргыз журтумдун бактысың үчүн төрөлгөн. Элмирбек улууң устаттын элинин жүгүн өңөргөн. Балдарың чыктың астыңа, бакырып сүрүп алгыла. Байралган элдин жүрөгүн, бакытын таап өнөрдөн. Тигиндең элдин баарын дүрбөтүп, эки дос жүрсө кармашып, мындаң элдин жанын гүлдөтүп, эки дос турат сайрашып. Бат эле кулап бийликтен, бармагын жара чайнашып. Байкап турсаң, аске төрөлөр байпактай жатат алмашып. Ырахат жашоо сеникиң, ызы чуу менен ишиң жок. Тартып алар куу бийлик там ташың, тургай итиң жок. Ой, тайкы бийлик баштанып, тагыңызга чап салып, менин талаша турган дитим жок. Кандай сонун сеники, аске конкурент болчу кишиң жок. Кыйла төкмөң ырдадың, бүгүн кыргызга тилеп бакталай. Жакшылык болуп кыргызда дайым, жалпы элде болсун шатманай. Ак калпак кыргыз калкымдан арубак болсун акманай. Ой, бул сакадай болгон досумдун саптары бар тактамай. Ырас, конкурент болчу кишим жок, аларды каап деле чыкчуң итим жок. Үркүтүп келчү кишим жок, аларга үрүп деле чыкчуң итим жок. Ой, сен Алтыке досум, Алтыкем, бул бат өстүрөт бойду деп волейбол ойноп жүгүргөн. Сантиметр кошот деп кээде сабиз жесе сүйүнгөн. Баскандан аяшым менен мунун башы келет ийинден. Турнике далай асынып, мунун туурулуп колу тилинген. Ой, дерский досум өзүңсүң, детский мирден кийинген. Алтыкеңе челе кеттиң көрүнбөй, элге ырдап төгүлбөй. Халкка келип төгүлбөй, сен кайда жүрдүң көрүнбөй? Айтыштарга катышып, сен элге ырдап бербедиң, жең эфирлерге да келбедиң. Антсе да жакшы болдуң, дөнөт бүгүн эскерүүгө келгениң. Негизи болушунча жараткан сага бой ой берген да тил берген. Бир жаман жериң жалкоолук, бир жылдан араң бир келген. Залда кел берсе батасын буйруса, залкар болгун ил иргелген. Бир кызыктай акын бол, бир укмуштай акын бол, Алтыке буйруса бир кылымда бир келген. Десем маржандай, бул төрагам болду калжаңбай. Бир сөзүңө бир сөзүң бириңдеп турат байланбай. Ой, кыздардын ыргак одо деп кыскалыгым боюмдум, сен эле көрө калгандай. Анам бир жылда бир келет деп бир сөздүң айтты тайманбай. Ой, менин ыр түрмөгүм бөлөкчөң, аскең ырдай берем ар кандай. Негизи бир башкачаң акынмын, бир жылда бир эле келчү майрамдай. Обу буйлаштын улуң Асылбек бузбай келет калыбын. Казак кыргыз ичинде калкагар тоодой кадырың. Жаркыраган күндөйсүң, жалпы элге чачкан жарыгын. Кыргыздын мынаң ичинде сенин да бардой салымың. Анан бир нерсени кеп айттың, аске кеп айтканда кеп айттың. Ушул турган Алтынбек бой кичик экен деп айттың. Эми мен сөздү башка жака бурайын. Келген соң мында бир кезек айталың анда тил безеп. Манастын улуу тукуму максатыбызды билбесек, алдыдан улуу максаттын акыл ой менен жеңбесек, алдыдан улуу максаттын акыл ой менен жеңбесек, ой өрчүп жүргөн кыргыздар өзүн таанып той билбесек, анда сатылып талай жер кетет, чачылып талай эл кетет. Маңкайган тетиги чоңдоруң маңдай терин төгүшүп, маанисин качандай билишет. Ошолорду бүгүн бир аз кеңирдай тургандай чагыбыз, комустун кылын бүгүн бир тырмай турган чагыбыз. Акындар айтсын ырларын, агайын элим тааныңыз. Эми андан башка не дейин, калганын аскем өзүң айтып бер, өзүңө кезек берейин. Ар кандай сөздү досум деп бул айтып жүргөн Алтыкем, тамырымды кармалап карачы тартып жүргөн Алтыкем. О, бир жылдан ырас бири келип калган күнүн майрамдап каңгып жүрө бербегин. Аябай билип сырымдың аялымдай артымдан аңдып жүрө бербегин. О, сен дагы мына кыргызкан арубактан буйруса, Элмирбектин өзүндөй боло турган акын бол, казакты дагы бир кезде сого турган акын бол, бөксөрсөң кайраң Алтыке толо турган акын бол, арубактак сен дагы ак калпак элге жакын бол, Элмирбектин өзүндөй Кудай өзү буйруса болсо экен деп тилейле. Калкыбыздан ушундай ой жаман жагын Алтыкем жойсо экен деп тилейле. Мында карап олтурсак, Элмирбектей чоң акындан Элмирбектей зор акын, Элмирбектей асылдардан эл сүйгөн улуу акындар кетет экен өмүрдөн, бирок кетпейт экен көңүлдөн, өтөт экен өмүрдөн, бирок өчпөйт экен көңүлдөн. Арубакта залкарда баалаган жакшы турбайбы, ар бири кыргыздар каалаган жакшы турбайбы. Биз дагы эртеден бери карата эчен кылып тамаша, жанатан бери карата жакшы эле кылып тамаша. Өзүңүздөрдү биз дагы ардактап турган маалыбыз, сөзүбүздү сиздерге салмактап турган маалыбыз. Ал анткенин ойлосоң, кыргыз деген эл болгон, кыргызга кимдер тең болгон, бир кездеги кыргыздар бирине бири бел болгон, бирине бири дем болгон, ээлегени кыргыздын эне сайедил жер болгон, кыргызга кимдер тең болгон. Азыркы кезде карасак, Америка батыш орустай арамдарга жем болгон, кокуюн элген айландык коңшулардан кем болгон. Ансе дагы туугандар чегибизди тозо албай жерибизден кетирдик, эң 2 миллион чет элге элибизди кетирдик, үзөңгү кууш каркыра төрүбүздү кетирдик, коррупцияны гүлдөтүп көрдү көздөй өрдү көздөй кетирдик, билим жагын талкалап нөлдү көздөй кетирдик. Медет Насирдин, Медет Раатбек, Баяман Руслан Ырысбек көк жалдардын аткылап көрдү көздөй кетирдик. Канча кылып төңгөрүш саясий жактан жетилдик. Кудай өзү буйруса жакшылык деген кыргызга орной берсе болгону, жараткан таала барыңды колдой берсе болгону, ынтымакты бек кармап, ыдырабасын деп кармап, биримдикти бек кармап, бири бололу деп кармап, мына саныбыз дагы көбөйүп 7 миллионго буйруса жетели деп калыппыз, мурдагыдан дагы да өсөлү деп калыппыз, мегаком менен кумтөрдө чечели деп калыппыз. Кудай өзү буйруса жакшылыгын жараткан бере берсе болгону, айтыш десең элдерим келе берсе болгону. Ушул жерден олтурган Сүйүнбек агам баш болуп, Курманкул байкем төш болуп, Мирлан байкем карача мандаты турат сөз болуп, ушулардай агалар эмгеңерди кыргызга кыла берсеңер болгону, намысына кыргыздын тура берсеңер болгону, акындардын кептерин уга берсеңер болгону. Ак батаңар буйруса, эң ушул балдарга буйруса. Буюрса тийсе экен деп тилейле, кайгырбастан кыргыздар күлсө экен деп тилейле, акындар менен өмүрдө сүрүсө экен деп тилейле. Айтор баарыңыздарга рахмат, жашыңар менен ал тургай мындай карыңыздарга рахмат. Акындарды карача, атайын келди кубаттап, аталарга рахмат, апаларга рахмат. Ушулар дайым бар болсун өзүңүздөргө, мен дагы өмүр каала бырдайын, кир чалбаган таптаза көңүл каала бырдайын, жалпы кыргыз калкыма жараткандан жакшылык көбүн каала бырдайын. Колдогонбуз турганда да, көпчүлүк көңүл бурганда, негизиң ак калпак элге жагат го бул акындар ырын сунганда. Колдоп бире турса кыргыздар, алакан чапса кыргыздар, акынга сый барбы артык мындан деп.